Иммунитетти көтөрүүчү азыктар. Иммунитеттин төмөндөп кетишинен улам ар түрдүү оорулардын келип чыгышы баарыбызга маалым. Ден соолугуңузга кам көрүп, иммунитетти көтөрүү үчүн төмөндөгү маалыматтарга көз чаптырыңыз. Жаңгактын кургатылып майдаланган 2 аш кашык жалбырагын термоска салып, үстүнө 0,5 литр суу куюу керектелет. Дары чайды түнү менен термоста калтырып, эртеси 50 граммдан төрт маал ичүү талапка ылайык. Түрптүн жана сабиздин ширесин теңме-тең алып, ага 1 аш кашык бал жана 1 аш кашык лимон ширесин кошобуз. Эртең менен жана кечинде 1 аш кашыктан ичүү керектелет. Алоэнин жалбырагынан 500 грамм алып, аны эт туурагычтан өткөрөбүз. Алынган массага 500 грамм кумшекер, 1,5 стакан кагор шарап кошобуз. Тамак ичээрден мурун 1 аш кашыктан ичүү сунуш кылынат. 500 грамм майдаланган жаңгакка 300 грамм бал, 100 грамм алоэнин жана төрт лимондун ширеси кошулат. Аралашма бир сутка тыныктырылат. Тамак ичээрден 30 мүнөт мурун 1 аш кашыктан ичүү сунушталат.